Темирлер турат го мына уголоктор. Ушул подвалдан нөлдөн баштап темирлер ошол акча, ошол эсептин ичинен алып коюлган мыналарчы. Булар сваркаланып жүр. Ошолорду кантип мындай көрбөй, көздү жумсаң дагы көрүнүп турбайбы булчу? Жасадык өзүбүздүн идеялары менен, өзүбүз ойлор менен. Экспертизалардагы анын ушул аталган өлчөмдөгү акчаны алгандыгында тастыктап далилдеп берген. Бул нени айтып атат деп тергөөчү эч кандай реакция кылган жок бизгечи. Бизди чакырган жок. Бир да фирманын White деген фирманын бир даже болупту келген жок. Gold City курулуш компаниясы менен Акунбек Асан жоопкерчилиги чектелген коому 2019 Оштун Курманжаннатка көчөсүндөгү 12 кабаттуу үйгө 4 лифт курууга келишим түзүшкөн. Анда курулушту жүргүзгөн Акунбек Асан жоопкерчилиги чектелген коому лифттерди кытайлык компаниядан сатып алууга милдеттеме алган. Бирок коронавирустан улам коңшу өлкө жабылып калгандыктан лифттин тетиктерин Кыргызстандан эле сатып алып, өздөрү куруп бүтүрүшкөн. Азыр лифт иштейт, бирок иштетпей жатышат дейт Акунбек Асан фирмасынын жумушчулары. Бул лифттер коюлган, баары жүргөн, элдер колдонгон. Бирок ушул лифт наркы подъезде дагы бир лифт бар. Анда биз койгонбуз. Элдерге колдонулууга берилип, уже ошондой болгон учурда эми текшерүүчү келип текшерип баягы эксплуатацияга бере турган органдар келип текшере турган учур ага чейин эле бул бузуп салып атат да. Текшерип өткөзүп берет да. Рухсат берет, эксплуатацияга берет, канча жылга ошону бергенге чейин бул талкалап сындырып салып атат. Колдонсо болот. Бирок азыркы учурда ал жакты жабып алган да, өчүрүп таштаган, үчү жерин үзүп, проводторун алмаштырып салган эки лифти тең. Gold City компаниясынын өкүлдөрү курулган лифттер талапка жооп бербесин жана келишимде көрсөтүлгөн пункттар аткарылбагандыгын жүйө келтирип, Акунбек Асан ЖЧКсынын жетекчиси Эмилбек Абиевдин үстүнөн арыз жазган. Учурда Абиев камакка алынып 1-мартка чейин убактылуу кармоо жайында калтырылган. Мындан улам анын жакындары Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын алдына нааразычылык билдирип чыгышты. Алар Абиевди мыйзамсыз колго түшүрүп, негизсиз кармап олтурушат дешет. Булар мага сот кат тилинде кайрылышкан жок. Эч кандай бир неме жок. Мен уулкан дегенди тааныбайм. Кутма менен келишим түзүлгөн. Анан азыркы учурда ошол $92,000 3,5 миллион сомуна, мен сом менен айтайын, сомуна каркас коюлган 4 лифтке. Материалдарын өзүбүз сатып алганбыз. Мына бүт мына немелерим бар. Сметалар бар бардыгы. Анан $92,000 деселе, $92,000 эмес, 2 лифт коюлган. Лифттер турат азыр физически барып көрсөңүздөр болот, барып тарсаңыздар болот. Ошол жерде жителдерден сурасаңыздар болот, биздин гараждарды барып не максатта мындай кылып атат, мен түшүнбөйм. Негиз бөгөт коюу чарасы деген бул баягы эгерде ошо айыпталуучу коомго мындай коркунуч келтирсе, жаман жүрүм туруму бар болгон учурда гана бөгөт коюу чарасы каралат да. Анда тергөөчү жаман жүрүм турумду далилдеш керек. Ал жаман жүрүм турумду бол бир канча кишини деген бычак сайып салды, бир канчасы урушуп салды, кичинекей баланы мындай кылды, баласын урду, сабады, же дагы бир наркотик тияка сатты, бияка сатты деген эми жаман жүрүм турумду мындай сот далилдеш керек да. Бирок Абиевдин эч кандай жаман жүрүм туруму жок да. Абиев Эмил негизсиз эле, мыйзамсыз эле, жөн эле бирөөнүн мындай кандайдыр бир мындай заказын аткаруу максатында эле камалды деген аргасыз мындай ойго келем да. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы алдамчылык беренеси менен иш козгоп, Эмилбек Абиевди кармоого аргасыз болушкандыгын билдирди. Алардын маалыматында лифт үчүн келишим $92,500 түзүлгөн. Ал сумманы алгандыгы боюнча Абиевдин кол тамгасы да бар дешет. Келишимде 4 лифт курулушу керек болсо, 2 гана лифт курулгандыгын кошумчалашат. Ал эми бүгүнкү күндө анын туугандары доомат коюп жатышат. Эмне себептен камап койдуңар, буну эркиндикте жүрүп деле сотко келип тергөөдөн качпай жүрө берет болчу деген сөздөрдү айтып жатышат. Албетте дагы бир жолу тууганга туура түшүнөбүз. Ошол эле мезгилде Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы бул аталган жоопкерчиликке чектелген коомго түзүгө эле мүмкүнчүлүктөрдү берди. Заказ берген курулуш компаниясы дагы, орто жолдо жарандар дагы 4 жылдан бери кыйналып келе жатат. Ошолордун негизинде биз бул жаранды убактылуу кармоочуга киргизип, үстүнөн алдамчылык беренеси менен иш козгоонго аргасыз болгонбуз. Негизги эле маселе ушул. Акча төлөдүбү,
заказ аткарылыш керек, лифттер коюлуш керек, башка маселе болбош керек эле бул жерде. Gold City компаниясынын мурдагы директору Кутман Шамурзаев менен телефон аркылуу байланыштык. Ал Акунбек Асан Жичкасы өздөрү куруп койгон лифттерди экспертизага бергенин айтат. Алар лифттерди талапка жооп бербейт деп бүтүм чыгарган. Шамурзаев келишим жалпысынан 114 000 АКШ долларына түзүлгөндүгүн кошумчалайт. Бул сумманы эки батир автоунаа жана нактылай түрдө төлөп бергенмин деп жооп берди. Бул жерде 95 200 доллар өткөн үчүн булар алып келип коюп атышат. Коюп келген нерсеси бири да сапаты жок. Барып көрсөңөр дагы болот, мотору дагы башка, кабинасы дагы башка. Мен берген акчалар, мен берген суммаларга бир дагы нерсе келбеди да. Бир да фирманын, Вайтики деген фирманын бир даже болуту келген жок. Бул жердечи. Бүт нерсе беш курамай болуп, лифт бирок лифт бүгүнкү күндө жараксыз деп мен экспертизаны да сизге жөнөтүп бердим. İştegen nerseni ошол жерде 100 адам турат, мына экспертизанын жыйынтыгы да турат. İştebейт бул. Потому что бүгүн кааласаң азыр барып туруп, мага жүргүзүп берсин мага. Ушул эле сөз, азыр сен айтып аткан сөз ошолор да айтышат. Лифт иштетат, лифт жүрүтат деп. Бирок бүгүнкү күнгө чейин иштеген лифт жок ал жерде. Gold City компаниясынын көп кабаттуу үйүндө 100 батир бар. Компания жашоочулардын нараазычылыгынан улам курулбай калган 2 лифттин ордуна 63 000 долларга Азия Лифт фирмасы менен келишим түзүп, 2 лифт койдуруптур. Учурда алар иштеп жатат. Нургелди Каныбек уулу, Азам Бузриков, Бейтарап, Ош шаары.